Atı apaşka deyip koyuyoruz. Uylardın hanışası. Arbarın atı var. Bu doykağa da ne metes anan azı sizlerge kança süperlerin görsötteyin deyip kol mene sapereyin de otam. Bunu savağanga bol boyut karaklaç sizlerge ilkçe kança süt ağıp kaldı. Refleks bolğanda oja bu süt bağıtında uy gününü 35-36 litre süt beret. Эсөкөлдүк Венера Сейдинова бул Гүрөң Швец тукумундагы уйдан сырткары дагы 7 уй сайт. Ал уйларда атайын долбоор жазып жүрүп алган. Сүттүү малды 3 жыл чабагып, тукумун көбөйтүп келе жатканда 5 жылдай болуп калды. Отот. Экинчи уйдан канча чыкты же? 9 литрдей чыкты го. Ошо проекттен бул парода уйларды алып келгенден кийин аң сезим аябай эле өзгөрөт экен. Өзгөрөт экен. Биз мурда жөнөкөй эле уйларды багып, tamak bergen rasyonu dele bilbeçkemiz de. Erteng menen sağa alıp, kakşıtı bana badağa aydayıp, geçinde tozu alıp, jem bersek, çöp bersek, berip bermesek, taladan toyup geldi deyip sağıp bana bol şünçele, anca 3 litre çıga, 5 litre çıga, en şünçele süt beret degen. Hang sezim menen bağa erçkemiz. Anan, bular gelgende, özü üstün uylardı, uşlardın rasyonuna ten de baktık, beretken alar dele, göveyt etken sütün kanimki deyle. А бирок эми тукум бар бир айырмасы бар да порода менен. Анан сандан сапатка өтүү деген азыркы заманда биринчи жолго койсо болот экен. Бардык эле нерсени койду деле, уйду деле. Себеби музолору өңдү, крупный түшөт экен, бат чоңоет экен, сатсаң өтүмдүү болот. Адеп Гүрөң Швец тукумдагы уйларды жасалма уруктандырып, музу алып жүргөн фермер кийин букаларды чоңойтуп, тукум ала баштаптыр. Азыр 30 уул айылында Венера сыяктуу фермерлер көбөйө баштады. Аларга бүткүл дүйнөлүк банктын колдоосу болуп жатат. Көл өрөөнүндө азыр 3000 баш уй жасалма уруктандырылды. Биз уйларга асты улпак. Мынакей, каним келе отуруп, улпак дейиз да издеп кыргызда. А үстү болсо азыр кукуруза жем берип атабыз. Мо эме жазгы тур күчтүрөк болобу депчи. Арпа жем беребиз, буудай жем аралаштырабыз анан. Азыр ушундай анан бизге көбүнчө жазда күздө кандайкидей эле бор бир кашыктар. Ар бир уйга. Ар бир уйга. Эмне бар? Сөөктү бекем дейт. Витамин катарычы, анан кальций, анан күкүрт, сера. Бул иштеги мите курттарга каршы организм таза сактаганга неме кылышат. Өбөлгө болот да. Биз айылга эң биринчилерден болуп келгенбиз. Парода уйларды ошо жылы проект менен. Анан элдин азыр 10-15% айыл басым жасап калды парода уйларга көбүрөөк алып калышты кантип дейли. Бар айылда бир 10 чакты короого ошо парода уйлар келип калды. Музоосун сурашат. Музоосун башында баягы кысталганда сатчубуз эркектерин. Жаңы келгендеги букаларын 2 жашка чыгып чыкпай жакшы баада кетти 128 миңден сатканбыз 2 чоң буканы 2 жыл байлап багып. Бат чоңоет экен. Өтүн басы жакшы болот. Жөнөкөй музоого караганда 2 эсе 3 эсеге чейин кадимкидей эле баа болот. Музолор жаңы түшкөндө ургачылары мисалы үчүн жакшы уйдукун 50-60 миңге чейин 40 миңден өйдө даже сурашат да алып кетишет ошентип. Венерага чарбада күйөөсү жана 2 уулу жардам берет. Малдын башын санап, кирешени көбөйтүүнүн көзүн таап алган үй бүлөгө кеңеш сурап келген айылдаштары аз эмес. Уйлар кеткенден кийин ушинтип музолоруна чөп салабыз. Тиги экөө буурый швед. Бул бельгийский атрибут музо. Сон. Булар эми бир 50-40 миңден өйдө кылып акча кысталыш болгондо сатабыз. Так, мына эко. Мына эко 4 болду. Андан кийин симментал 4 болду. 6-ны да. Мен журналды унутуп койдум тегиле. 6. Так, бул бүттү. Эми симментал. Симментал 5-чи стакан. 20 эле, э? Ух. 3. Аймакка келген урук суюк азотто сакталып, -196 градуста болушу керек. Жасалма уруктандыруу маалында 37 градуска чейин жылытылып, мал доктурлардын көзөмөлү менен жүргүзүлөт. Бул музо болсо
жасалма уруктан чыккан, ушу долбоор боюнча фермерлерден уйларын 170 сомдон кудуруп бергенбиз. Буга чейин уруктандыруу 1200 сомдон болчу. Анан ушу долбоор менен булар пайдаланып 170 сомдуктан кудурулду. Бул таза күрөң швейц породасы эмес, бул биринчи муундагы деп коебуз да. Бул канчалык мууну 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи болуп кетсе, ошончо таза болуп чыгат да. Бирок бул музо келечекте мындайча айтканда улутшатил деп коебуз да, ошо генетикалык потенциалын өтө жогору булардыкы салыштырмалуу ушу жөнөкөй өзүбүздүн уйларга караганда. 15. Окей, казанды чыгарып берип койчу. Венера менен Таалай сүт сатуудан жумасына 12 миңден ашык киреш табат. Бул каражат эки студент окутуп, кыргыздын аш тойлоруна барып, чоң үй салганга жетет экен. Айыл жергеси үчүн бул жакшы каражат деген Венера эл эттиктерди сандан сапатка өтүүгө үндөдү. Эми айыл жеринде мал эле, основном дахат малдан деле кирет, анан жер иштетебиз. Малдын жакшы сапатына басым кылыш керек экен. Айына 40-50 миңдин тегерегинде түшөт сүттөн. Айыл жер үчүн аябай эле жакшы акча эми. Ошол бир уй багып алып, ошонун сүтүн менен бала бакырасын жаңы тирдик үй бүлөлөр бар, ошолор иштебейт, үйүң бар экен, огород жайыңар бар экен деп пособие чыкпайт ошолоргочу. Мен көбүнесе ошолорду ойлоп кабатырланам да. Ошо жаш үй бүлөлөр сүттүн баасы кичине өйдөрөөк болсо, ошолорго кичине тыгын болот беле деп ойлоп калам. Ысык-Көлдүн өкүлчүлүгү берген маалыматка ылайык, жыл өткөн сайын малдын саны да өсүп жатат. Бирок сапатын жакшыртуу үчүн долбоорлор менен иштеп, ийгилик жараткан фермерлер да аз эмес экен. Малдын асыл тукумуна басым жасалса, жайыт маселеси да жеңилдейт эле, деди өкүлчүлүк. Кундуз Сыртыбаева, Ысык-Көл, Азаттык.